Педофил айыкпайт да, 99 пайызын биз көрбөй аткандары дагы бар да. Жыныстык тарбияны деле баланы 3 жаштан башташ керек. Сенин трусуңдун алдын, майкаңдын алдын эч ким караганга не имеет права, тийгенге дагы не имеет права, кроме мамы. Уже оозу бул сексуальный орган болуп эсептелет да. Ошол улууларды сыйлоо деген бул алар айткан нерсени кылуу эмес. Сен десе, автоматически психологически ал теңелгенин сезет да. Бала деген жок деп айтканга үйрөнүш керек. Сиз тандайсыз да: или уулуңуздун, кызыңыздын коопсуздугу, или сизге кул. Сизге кул болгон киши баарыбызга кул да. А мен деген ушундайды чыдап койсом, кийин мага ушулар келет экен да, жакшы нерселер депчи. Аны дагы ата эне күнөөлүү. Уруп туруп, анан өбөбүз кайра кечирим сурагансып. Кичине кайын журтум бар, анчалык кетпеш керек. Достор, салам! Сиздер Айкын видео подкастын көрүп жатасыздар, сиздер Медиа Хаб каналындасыздар. Бизде бүгүн конокто Нурбек Моңолов, сексолог. Өзүңүздөр билгендей, өзүңүздөргө дайыма Инстаграмда көрүп жүрсөңүздөр керек, көптөгөн ар кандай окуяларга өзүнүн оюн, доктор катары өзүнүн кеңештерин берип жүргөн биздин коногубуз Нурбек Моңолов. Андан кийинки биздин дагы бир коногубуз Кариева Алтынай, психолог практик, көбүнчө жаш балдар менен психологиялык жактан практика жүргүзүп жүргөн айым. Биздин бүгүнкү талкуунун темасы, талкуунун негизги борбордук идеясы бул эме: коомдо абдан зордук зомбулук абдан көбөйүп кетти. Мына улам улам эле эмени угуп атабыз, күндө эле бир жерде зордук зомбулук болгон болот, бирөө бирөөнү зордуктап кеткен болот, бирөө бирөөнү зордуктап жүргөн болот, кийин билинген болот. Ушундай көп окуялар болуп атат да. Мына СМИни, жалпы маалымат берүүчү каражаттарды карасаң эле, эртең менен тургандан баштап кечке чейин бир кандайдыр бир окуялар болуп кетет да. Же болбосо бирөө попутка тосуп түшсө, аны артынан кубалап барып зордуктаганга аракет кылгандар болуп атат. Тим эле бир өзгөчө бир кандайдыр бир жапайы коомдо жашап аткандайбыз да. Анан бизде мындай ой келет да: эмне, биздин коом ушунчалык ооруп калдыбы, психологиялык жактан оорудубу же эмнеси жетишпей атат? Мындай деген да ой бар экен: ошол эркектер зордук зомбулукка көп, то есть көп катышып атканынын себеби, зордук зомбулукту көп кылып аткан себеби жыныстык жактан алсыз, ошон үчүн ушундай кыйноолорго барып атат деген ойлор бар экен да. Анан сиз доктор катары кандай ойдосуз? Эми мындай да, негизи мындай зордук зомбулуктар илгертен эле бар болчу да, бирок мындай маалымат болуп чыгып калбачу, уят деп эл кошуна колуң менен мындай жаап койчу да. Анан мындай жабылып калган информация болчу да. Азыр сиз айтып кеткендей, жанагы эл ушундай, эркектер слабый болуп калдыбы жыныстык жактан деп атпайсызбы, ошол дагы мындай чындыгы бар. Жыныстык жактан эмес, вообще эле эми эркектер таарынбасын, мен деле эркекмин дегенде, кичине биз инфантильный болуп калдык да. Именно биздин коомдогу эркектер мындай өспөй калдык да, морально өспөй калдык. Ошо жыныстык организмде өсүү болот да, өнүгүү да. Бир өспүрүм кезден баштап жыныстык органдар формироваться этет, анан жыныстык ориентация формироваться этет да. Анан ошондон ары өспөй калды да. Анан зордукту ким жасайт? Зордукту деген бул слабый эле эркектер жасайт го, ошо инфантильный, күчү алы жетпеген, өзүнө ишенбеген. Анткени деген өзү завоевать эте албайт да. Мындай жыныстык катнаш керек болсо, ухаживать этип атып, там гүл берип атып, мындай мамиле түзүп атып, бул жыныстык катнашка барып, өзүнүн жанагы жыныстык инстинкттерин, проблемаларын чечсе болот да. Анан слабый болгондуктан, өзүнө неуверенный болгондуктан, анан зордуктаган оңой да. Мындай кичинекей бала, особенно кичинекей, алсыз же айта албаган ошондой жаш кыздарды же болбосо күчү жок слабыйларга күчүн салган, күчү жеткен ошого барып атышат да. А эгерде эркек өзүнүн стержени бар болсо, күчтүү болсо, өзүн взрослый сезсе, өзүн ухаживать эткенди билсе, буга мындайча айтканда башка жол менен деле бармак да, жыныстык катнаш керек болуп атсачы. Анан экинчи чоң проблема бул безнаказанность болуп атат да. Биздин судебный система жо закондор деле, ушул эле закондор бизге иштеп берсе. Анткени педофилдер мурун деген, байкасаңар, зордуктаган болобу, педофил болобу, жанагы түрмөгө түшсө, бир не только закон менен, но түрмөдөн дагы проблема болот деген бир маалыматтар болчу да. Азыр ошол дагы, эми мен угуп аткан маалымат андай такпы, так эмеспи, билбейм, педофил болобу, ким болобу, түрмөгө түшкөндө деле мындай жана откупаться этип да, өзү признаваться этип, анан особый зонага түшүп алып туруп, анан аякта сказкада жашайт экен. Анан деген жанагы эмне деп коет эле, колония поселение да, практически бош эле жүрөт экен да. Айына бир жолу жанагы милициялардын эмелерге администрация деп коюп, какой то взносторун төлөп коюп жүрө беришет экен да. Анан педофилия деген мындай да, 99, практически 100% рецидив болот, 100 проценти кайталайт. Педофил айыкпайт да, тут бесполезно аны бирдеме кылганчы, ал айыкпайт түрмөдөн чыккандан кийин, 100%. Просто көбү айтылбай калып атат, көбү билинбей калат, кээ бирөө, көбү уят деп жаап коюп атат да. А айтылбай калган, биз бул көрүп аткан эле зордуктар, анан еще 90-99 пайызын биз көрбөй аткандары дагы бар да. Бул чын эле көбөйүп бараткан жаман көрүнүш болуп атат. Ну, статистика барбы, мындай көбөйүп атат же азайып атат? Психолог катары же болбосо балдар көбүрөөк кайрылып атабы же тескерисинче? Андай статистика мен так билбейт экенмин, мындай барбы деп, жок. Бирок буга чейин айткандай эле, Нурбек байке айткандай эле, азыркы учурда, менин оюмча, технология заманына байланыштуу да көп маалыматтар сыртка чыгып атат да. Мурун деле бул болуп келген нерсе, бул норма деп айткан эч кандай болбойт. Бирок зордук зомбулуктун анын бул чыгып келиши болуп атпайбы, анын түпкүрүндө себебин караганда, бул такыр мындай иштей турган нерсе да, көп убакыттан бери мындай келаткан нерсе. Анан кийин азыр биз мындай чара көрүп, кичинекей балдардан баштап, мисалы үчүн, жыныстык тарбияны деле баланы 3 жаштан башташ керек. Көбүнчөдө мындай оюнда бар, 12, 15 жашында баштаган, бул деген мындай керектүү учур депчи. Жок, бул болбойт, анткени ал учурда баланын маалыматы болот. Мисалы үчүн, мен өзүм деле секс дегенди, мисалы үчүн, мен 6 жашымда билчүмүн. Каяктан экенин билбейм, бизде ойноп атып эле достор арасында балким, бирок менин маалыматым бар болчу. Үйдө ойночусуздар беле, күйөөсү, аялы? Жок, эми азыр эстесем, ошондой да, 6 жашымда билчүмүн. А 12 жашта бала деген, ал деген толтура маалыматты билет да. Ошондуктан 3 жаштан баштап. Бирок мындай сүйлөйт дегенде эле 3 жаштагы балага бир эле маалыматты берип салып эмес, бул деген систематикалык түрдө болуш керек. Бир жылда, мисалы үчүн, эки үч жолу бул темада сүйлөп, мындай маалымат берип, атайын китепчелер бар 3 жаштан башталган сексуалдык, жыныстык тарбия боюнча. Ошону, мисалы үчүн, 3 жаштан өтө бир мындай чоң эмелер бөлүнүп болот да. Балдарда деген өзүнүн денесин изилдөө башталат, кыз бала дагы, эркек бала да, бул нормалдуу көрүнүш. А ушул учурда биздики мындай тыюу башталат да, мындай бир ужас катары көрсөтүп коет да. Өзүнүн денесин изилдегендечи, ой, болбойт, кармаба, болбойт, бул деген сен жаман нерсе кылып атасың деп, бир мындай өзүнүн денесинен коркуп, бир мындай жиркеничтүү мамиле болуп калат да, и мен жаман нерсе кылдым окшойт депчи. Ошондон кийин эле биздики үстү үстүнөн басылып кетет, баспа, турба, тияка барсаң, сени азыр бул сүйрөп кетет, тиги басып кетет деп эле коркутуулар эле болот. А эмне кылып басып алаарын, эмне кылаарын бизге айтпайт да. Мындайчы жөн гана сүйлөшүүлөр жок биздечи. Жөнөкөй эле нерселер бул, мындай ойлогондочу, жөнөкөй эле сүйлөшүү болуш керек балдар менен, мындай ишеним мамилесинде болуш керек да. Балдар каалаган темасында, каалаган учурда келип ата энесинен сураш керек. А биздики эмне? Ата энесинен балдар коркот көбүнчө учурдачы, айтышпайт: мени урушат, урат же болбосо телефонумду алып коет деп. Өтө мындай көп мындай эмелер бар, наказаниялар бар. Ал болбойт. Бала менен кайсы учурда биз мындай ачык сүйлөшүп, ачык маалымат берип, биз эгерде ата эне айтпасак, ал деген башка жактан угуп алат, баары бир угуп, түшүнүп көрөт. Тем более жана подростковый периоддо булардыкы эме деп коет да, интимно личностная деятельность деп коет. Булар достору менен жакын мамиледе болгон учурда, ошо достору ата энесинен да кичине өйдөрөөк болуп калат ошол учурдачы, өткүл куракта. Анан жана өткүл курак жөнүндө айта кетейт элем. Өткүл курак азыр деген 9 жаштан башталат. Мурункудай болуп, биздикиндей, мисалы үчүн, 15, 16 жашта же 12 жаштан эмес, 9 жаштан бул үчүнчү класста балдардыкы башталат. Уже жетилип баштайт. Ооба, жетилип баштайт. Мисалы үчүн, мен өзүм мектепте иштейм. Азыркы үчүнчү класста балдар такыр башкача. Бул дагы технология заманына мындай түздөн түз тиешеси бар го дейм да. Анан айтарым дегеним, балдар менен сүйлөшүү зарыл ачык. Ата эне сүйлөшкөнгө чейин мен ата энелерге айтат элем, бир жолу айттым эле ушу атасыначы: балдарыңар менен сүйлөшкүлө, эки эркек баласы бар экен, сүйлөшкүлө десем, ал деген үйгө барып туруп порно кино коюп берип коюптур, мына депчи, көргүлө депчи. Анан тиги эки бала сөзсүз түрдө андан да травма алышат да, буга чейин көрбөгөн атасынын жанында отуруп алып еще. Анан айтат элем: өзүңөр даярдангыла биринчи сүйлөшкөнгө чейинчи, маалымат алыш керек кичине. Мындай бөлүшкөнгө чейин жеке эле өзүңдүн тажрыйбаңды эмес, мындай ар түрдүү китептерди окуп, атайын адистерден сурап барып, кандай сүйлөшсөм болот, эмнеден башташым керек деп. Анткени өмүр бою сүйлөшпөй туруп эле бир күнү отуруп баарын айтып салсаң, бала дагы мындай даяр эмес болот да. Акырындан акырындан сүйлөшүү жүргүзүш керек, жөнөкөй эле нерсе да мындай. Бирок ушул нерседе биздики эң базалык нерселерде мындай эме болуп атпайбы, проблема болуп атпайбы, сүйлөшпөйбүз биз. Жабык тема болгон сайын, канчалык жабык болгон сайын, ошончолук бул деген көбүрөөк учур болот. Биз канчалык Сиздин уят деген оюңузча, сайын. көбөйдүбү мындай суроо, көбөйдүбү мурунку заманга карагандачы ошо зордук зомбулук? Ачыкталганы көбөйдү. Ачыкталганы Ачык көбөйдү. болуп атканы азыр, ооба, мындай фактты караганда, ачык болуп атканы көбүрөөк мурдага караганда, технология. То есть мурункудай эле, бирок ачыгыраак болуп калды э. То есть ошо оюбуз мындай эме болуп атат, ачыгыраак болуп калды. Мурун деле бар болчу, муну катылып жүрчү да. Анан азыр ошо безнаказанность болгон үчүн, плюс мындай да, ошо педофилдердин психологиясы мындай да. Мисалы, ошо 13 жаштагы кызды деле зордуктап чыкпадыбы новостьлер бир Дордойдончу. Ошону деген кыз кыз эмес болчу деп мындай отмазка кылып атат деп уктум да. Ал чынбы, чынбы, кыз эмес болчу да, эмне болмок эле дегенсипчи, өзү каалап барды деп. Бул бала деген мына 16 жаш болуу, даже биздики бир 20-21 жашка өспүрүм деп коюшубуз керек да. Менин оюмча, биз инфантилбиз да, биз жетишпейбиз эрте, мындай кечирээк жетишебиз да. Ал жыныстык мурун катнаш болчу экен, это вообще башка вопрос. Анткени кичинекей бала жооп бербейт. Кичинекей баланы алдап жыныстык катнашка катыша берсең, балага дагы жагышы мүмкүн, ал кичинекей балага деле жагышы мүмкүн. Это не значит, что ага жагып атса, сен аны менен жыныстык катнашка барышың керек. Анткени сен взрослыйсың, сен жооп бересиң морально, закондун алдынан сен жооп бересиң. Ал ошондой ойлошот да, ага мен жамандык кылган жокмун, ага деле жагып атпайбы деген бир идиотский психологиясы бар да. Ошол экин дагы элге түшүндүрүп, мындай сабак катары түшүндүрүп турушубуз. Ооба, ушундай эле эмелер менен жана зомбулук көрсөткөн адамдардын эле, негизи ар бир зомбулук көрсөткөн адамдын мындай оправданиясы болот да: мен бул үчүн кылдым, өзү жеткизди же мындай кылды дегенчи. Бул инстинктивдүү бизде бар, ар бирибизде бар. Бул инфантилизм деп коем да мен, жетишпейт да. Менде бул бирдеме кылды да, мен соктум да, мен жөн эле соккон жокмун да, мен зато мындай түзөлүп калды да депчи. Баласын дагы, мен мисалы айланам, туугандарым бар, мындай сабаган нормальный көрүнөт да. Бул ненормально, бул ненормально экенин түшүнүшпөйт да. Инфантилизм, билим жетишпегендик да. Ошо билим деп айтып калбадыңызбы. Бизге мурда, буга чейин бир талкуу болгон, билесиздерби, сексуалдык сабак өтүш керек мектепте деп десе, бир канчасы чыгып алып: «Жок, болбойт эле, болбойт, бул кантип, ушул эмне?» — деп чыкканбыз да. Жарымыбыз «ладно, болсун» дегенбиз. Анан мындай доктор катары сиздердин оюңуздар кандай, бул ушул сабак өтүш керекпи же өтпөш керекпи? Сиз айтып атасыз, тогузунчу класста уже балдар жетишет. Менин оюмча, бул сабак садиктен башталыш керек, садиктен, 3 жаштан баштап. Кандай өтүш керек? Өтүш керек сөзсүз түрдө, бул атайын даярдалып өтүш керек. Жөн эле бул, менин оюмча, бул медициналык эмеден, гигиенадан башталыш керек. Мисалы үчүн, кантип мындай уход кылыш керек дегенден баштапчы, анан кайсыл жерге, мисалы үчүн, тийген болбойт, кайсыл жери бул өзүнүкү, кайсыл жер кандай функциялары бар депчи, мындай жөнөкөй эле базалык нерселерден. То есть бул сексуалдык жыныстык тарбия деген биринчиден бул анатомиядан эле башталат. Мисалы үчүн, биринчиден эле, эң башкы эле, менин оюмча, бул жыныстык органдарды аты менен айтуу. Бизде кандай, апчу дейбиз э, кичинекей бала «апчуңду берчи» депчи. Эми бул болбойт да. Мындай апчуну биринчиден сурабаш керек. Ал нерсени эркек ойлобош керек, менин апчум, анан шумдук, баардыгы өбүш керек деп. Жок, ушул жактан башталып атпайбы. Эркектер мындай өзүнүн эле менталитет эмеси бар да, мындайчы: «А, меники бул, мындай жүрө берсем болот». А кыз баланыкы биз эмне дейбиз: «Баспа, турба, сүйлөбө, күлбө» деп мындай баса беребиз. А тигини болсо, наоборот, чоңойтобуз да. Мындай эркектердичи өз атын айтыш керек биринчиден, анан кийин анатомияны билиш керек, кийинкиден уже психологиялык жагы. Бул деген өзүнүн мейкиндигин билиш керек: бул жак болбойт, бул жак болбойт кармаган. Мисалы үчүн, мен чечинип атканда атам дагы кирбеш керек мисалыдычы. 3 жаштан баштап кыз баланы энеси жуундурат, эркек баланы атасы жуундурат. А баняга барсаң эмне, 6 жашта баланы эчтеп алып атышпайбы кээ бирөөчү, такыр болбойт. Мындай ролдорду туура кабыл алуу болуш керек. Мындай да, жана сиз айтып атпайсызбы, жарым эл каршы болду, жарым эл эме болду депчи. Ошондо ошо за болгондорчу, ошо билим бергенди киргизгендер, менин оюмча, мындайча айтканда, деңгээли, мындайча, духу жетпей койду да. Анткени алар түшүнүп атса, что керек экенчи, ошо до конца барыш болушу мүмкүн. Анткени баарыбыз эле элден коркот экенбиз да, айткандан коркобуз, эл түшүнбөйт баары бир, андан көрө жөн эле коеюн. Же болбосо билим берүү система мунун эме болуш керек да, авангард болуш керек да, инициатива болуш керек. Алар өзүнүн креслосунан коркуп койдубу, иши кылып мындай коркуп койду да. Мындай туура эле түшүндүрүш керек болуш керек, түшүндүрүш керек да. Мен жыныстык тарбиялоо же болбосо жыныстык образование деген сөз киргизиш керек. Мейли, атын башкачалап аталап койгула да, жыныстык коопсуздук деп койгула же болбосо кыз деген эмне, эркек деген эмне деп, ушул атын башка кылып коюп. Анткени деген мындай да, ошо элдин жарым эл деле, может, за болмок, эгерде туура түшүндүрсөкчү. Биз жактан дагы күнөө кетти. Мындай да, бул деген ошо жыныстык тарбиялоо десе, ошо 3 жаштагы болобу, садиктен баштап, чын эле, чем эрте, тем лучше да. Биз жанагы өбүшкөндү, кучакташканды жана порно кинодой кылып заниматься эткенди үйрөтөт деп ойлоп атышат да. Мээсине ошол эле жыныстык тарбиялоо десе эле, булар өбүшкөндү, кучакташканды үйрөтөт экен деп эле, анан, конечно, каршы болушат. А эгерде туура түшүндүрсөк, жыныстык деген сөздү деле алып салып, башка сөздөр мененчи, аял деген эмне же болбосо эркек деген эмне же болбосо айым деген эмне деп ушул башкача атап, бирок ар бир возрасттын өзүнүн маалыматы болот да. Мына айтып кеткендей, 3 жашында ким эркек, кыз эмне экенин билиш керек. Мындай принцип нижнего белья деген бар да, могу ич көйнөктөн биринчиси деп, кыз болобу, балага болобу, түшүндүрүш керек: сенин трусуңдун алдын, майкаңдын алдын эч ким караганга не имеет права, тийгенге дагы не имеет права, кроме мамы. Мамаңан башка эч ким тийбейт, анткени мамасы барыбир жуунтуш керек да. Даже папаң не имеет права. Өпкөндү өбүшөсүң. Мындай, мисалы, бизде модно го, баары менен эле өбүшүп, шалбырап, каалайбы, каалабайбы, насильно эле өптүрө беребиз. Могу оозуңан никто не имеет права өпкөнгө, мамасы дагы, атасы дагы. Уже оозу бул сексуальный орган болуп эсептелет да, бул жерде өппөш керек. Ладно, өбүшүш керек болсо, бетинен өбүш керек. Анан жөн эле жана жүз конок болсо, жүзү менен тең эле, мындай айтып кетем, сакалы бар, беш бармак агып атканы менен деле, кыз киши болобу, бала болобу, каалабаса дагы насилияга деген түртүп беребиз да балдарыбыздычы, ме, өбүш депчи. Ме, зордукка уже изначально подсознательно чоң киши сени, мени өбөм деп атса, сени өптүрүшүң керек деп подсознательно даярдап беребиз да. Ошол кезде ошол сабактарга ошол кирет. Могу өбүшкөн дагы интимный, жакын эле кишилер менен да, бетиңен болсо дагы, бул жакын эле кишилер менен, сен каалаган кишилер менен эле кыла аласың. Каалабасаң, это сенин тандооң. Жок, мен не хочу так здороваться, атаң болобу, байкең болобу, это не имеет права. То есть даже өбүп коеюнбу, сагынып кеттим деп, өзүнүн атасы, өзүнүн энеси уруксаат менен кылыш керек да. Мен, мисалы, кыздарыман деле уруксаат сурайм: «Я соскучился, можно поцелую?» — депчи, мен сагынып кеттим деп. Ошентип ал өзүнүн денесин өзүнө уруксатсыз тийбегенге мындай программироваться этет да. Анан ошондо зордук. Анан чоңоет, өспүрүм болгондо башка информация: жанагы месячный келип калды, жанагы эрекциялар болуп калды, жанагы полюция ночной, жанагы бүтүп мастурбациялар келип болуп алды эле, подростоктор жаман боло беришет, ошондой информация. Анан чоңоюп, күйөөгө тийгенге, аял жарап калганда, анда башкачараак информация. Ошондой мындай өзүнүн убактысы болот да. А 3 жашында эч ким өбүшкөндү же жыныстык катнашты үйрөтөйүн деген жок да. Ошондо туура маалымат берсек, может, эл, коомубуз туура кабыл алмак. Сиз дагы сабак өтөсүз э, ушул Инстаграмдан ар бир окуяга, бир нерселерге кандайдыр бир сабак сыяктуу өтүп турасыз да. Мен мындай да, мен Сизге коом кандай эме реакция кылат, комментарийде эмне деп жазышат? Жок, мен өзүм жумушум, мен урологмун да. Мен операция жакшы көрөм, жакшы көрөм да. Мисалы, жыныстык орган болобу, башка бөйрөк болобу, ушул операция жасаганды жакшы көрөм. Бирок ошо новостилерди көрүп барып, айла жок, өзүм деле оюмду айтып коеюн деп эле мындай элге үйрөтө баштадым да. Мындай ошо новости көрөм, анан кандай мындай болуш керек, хотя бы бир 10-15 кишиге жардам берсем дагы, ошентип турайын деп, анан ошого реакция болуп, кичине популярный болуп кеттим окшойт да. Анан, албетте, көбү мындай туура воспринимать этет, анан жана инфантилдер баары бир бар да. Мындайча айтканда, ошо мен мисалы айтам да, зордук зомбулук, зордук жасап аткандар көрүнүп турат эми, психологический жана комментарийлерден ким экенин билсең болот да. Ошо жаман жазып аткандар өзүлөрү соучастниктер. Мисалы, педофилия жөнүндө жазып атамбы, ошо комменттер жазып аткандар, значит, педофильный опыттары бар да. Алар өзүлөрүнү защищать этип, мени давить эткенге аракет кылат го комментарийлер мененчи. Эми аны түшүнүп турасың, андайга көңүл бурасың же болбосо көңүл бурбайсың дегендейчи. Же болбосо семейный насилие да, когда күйөөсү деген физический болобу, сексуалдык болобу, материальный зордук кылып атса, тоже аябай көп ошого реакция беришти. Анткени чын эле алар үй бүлөсүндө зордук кылышат да, аны нормалдуу көрүшөт, анан мени болобу, ошондо айтып аткан кишилерди давить эткенге аракет кылат да. Биздин үйдө сонун эле турбайбы, баарыбыз жакшы эле жашап атабыз дешет. Ооба, мен башка көзгө коюп атам, аялым чыдап эле, чай берип эле, нормальный балдарын багып атпайбы деп жүрөт да. А бирок ал аял киши ичинде несчастный болуп аткан же болбосо несчастный. Мындай да, итти деле байлап койсоң, ошо чынжыры бактылуу экен, бактылуу болуп жашап жүрө берет, а чынжырдан нары жашоо бар экенин билбейт да. Ошол болуп атат да, мындай тукум кубалаган насилие болуп атат да. Биз, мисалы, мамам жөнүндө айтсам, азыр жаман болот дегендейчи, мисалы, мамам келиндерге мактана берет да: мен жайлоодон деген эртең менен 5те туруп алып, баары 100 киши уктап атканда, чай пай даярдап, монтип койчумун, анан алар ойгончо, анан чай ичишчү, анан мен кайра жуучумун, анан кечки 1де мен кайра жатчумун депчи. На самом деле ал мындайча айтканда, моральный зордукта жашаган да. Келин болуп келген да, анан баары бүт үй бүлө, мындайча айтканда, келинсиң да, сен никтосуң да, давай жаса деп, мындайча айтканда, моральный зордук боло берген да. Анан ал хочет, чтоб келиндер дагы ошондой болгонгочу. Бирок замандын талабы башка да. Ошону келин үйрөтөт, кызы дагы ошондой зордукка барат. Анан мындай из поколения в поколение биз тукумубузду зордукка кал, сен ошондой жаман жаша деп подсознательно үйрөтүп атабыз да. Ошону кичине мындай башка Бирок жолу. бизде көбүнчө эле ата энелерибиз айтат го: «Биз мурда жакшы жашачубуз, мурда сонун болчу, мурда ыймандуу болчубуз, мурда сонун болчу, келиндер жакшы болчу, тиги жакшы Бизде, болчу». менин оюмча, өзүбүздү мактай беребиз го аябайчы. Жок, мындай Сонун, психологияда моундай сонун термин бар депчи. да, мондай бывшийларды сагына берет го. Илгерки жаман сүйүү, измена болсо дагы, жаман болгонсо деле, баары бир сагына берет. Анткени любой нерсе, киши деген, жанагы «Квадратный метр» деген кино көрдүңөр беле, педофилия жөнүндө? Ошол смыслы мындай да: бирөө бир кызды, 16бы же 14 жаштагы кызды кармап алып, бир подвалда атайын үй жасап коюптур да, кичинекей бир 2 квадратный метр эле. Ошол жака тыгып салат. Анан бир где-то 8 жылдайбы зордуктайт да. Ошол жерден 8 жылдан чогуу камап коет. Келип кааласа, жыныстык эмелерин, проблемаларын чечип кетет. Анан ал төрөйт, ошол жерденчи төрөйт. Анан ошо баласы дагы ошол жерден төрөлөт, ошо 2 квадратный метрде караңгылыкта төрөлөт да. Анан 8 жашында эптеп качырып ийет. Эми ал дагы жөн эле жата бербейт да, планировать этип, эптеп качырып ийет. Анан эми тигини түрмөгө карайт, баары бошоду. Анан могу кичинекей бала ошо 8 жыл жашаган да эмедечи, ошо подвалда, 2 квадратный метрде жашаган, несчастный болот да. Свободада, билим, мектеп бар, баары бар, бирок несчастный болот. Эмнеге? Анткени ошо подвалды сагынат да, ошол жерди жакшы жашоо болгон деп ойлойт да. Жакшы жашоо болгон. Бул психологический, ошо детствоңду сагынасың да. Анан психологдор мейли, сагынып атсаң, анткени несчастный боло берет да, жүрү деп туруп, анан ошо подвалга алып барат да. Бирок ал чоңоюп калган да, уже бир 16-18 жашка чыгып калган. Көрөт, анан ошондо өзүн отпускать этет да: чын эле буякты сагынгандын кереги жок экен, чын эле жаман жашачу экен деп. Анан ошондон кое берип, анан дальше бактылуу болуп жашап кетет да. Ошо биздин энелер, кайненелер болобу, мамаларыбыз ошо детствосун сагына берет. На самом деле аякта деле рабство болчу да. Советский Союз деген бир рабский өлкө болчу. Эгерде чын эле азыр алып барып салсаң, алар несчастный болуп калат, жана нанга очередке турган, башка зордуктарды көргүсү келет. Просто аны сагына беришет. На самом деле аяка барса, кайра несчастный болот, ошондо гана түшүнөт да. Бирок убакыт артка келбейт, аны эч качан көрүшпөйт дегендейчи. Алардынчы, биздин апаларыбыз, эжелерибиз, кайнелерибиз, алардын учурунда деген алар үчүн норма болчу бул нерсе. Анткени аларга чейин болуп келаткан, бул айтпаймынбы, бул сценарий да, атайын жашоо оюн деп коет да. Сценарий деген кайталанып келет. Бул бир дискти салып коелу, бир музыка ойной берет. Аны бирөө алып чыкмайынча, ал деген айланып кете берет. Качан гана «А, бул музыка мага жаккан жок, бул мага, башканы коем» дегенге чейин да. Анан булардыкы, алар деген ойлонот дагы, ойлонгон дагы эмес. Мисалы үчүн, мен жаман нерсе кылып атамбы же өзүмдүн жан дүйнөм бирдеке болуп атабы депчи. Ал учурда кандай? Ал учурда деле, азыр, мисалы үчүн, мен региондордо иштеп калдым. Региондордо кандай? Эгерде сенин үйүң болсо, тамак ашың болсо, күйөөң ичпей чекпесе болду, сен бактылуусуң. Сен бул жагыңда нерселерди айтканга мындай укугуң да жок. Элестеткиле, ошол убакта айылда, мисалы үчүн, бирөө деген «Мен че-то жан дүйнөмдө мындай таарынып атам» десе, айтат да: «Атаңдын башы» депчи. То есть ал жакта бул нерсе мындай кабыл алынбайт. Муну эске алышыбыз керек да. Шаарда мейли, ал жөнүндө биз ачык сүйлөшө алабыз, интернетте, мисалы үчүн, ар түрдүү нерселер айтабыз. Бирок реалдуулукта, региондордо, ал учурда биздин ата энебиздин муунда, ал муунда андай нерсе жок болчу, аларга мүмкүнчүлүгү жок болчу. Жана аларды дагы айыптабай, аларды биз мындай түшүнүп кабыл алышыбыз керек. Алардын муундун өзгөчөлүгү болгон. Биздин муун башкача. Ооба, биздики деле, биз ачык айтабыз, биздики эркиндик бар, сөз эркиндиги бар. Биз эмоцияларыбызды таанып баштадык. Бул эң биринчи муунда эмоцияларын таанып баштаган. Бул өтө сонун нерсе. Биз, мисалы үчүн, бул жагымда таарынып атам же бул жагымда алсыз болуп атам же бул жагымда сагынып атам деп биз айтабыз. Аларда ал нерсеге убактысы болгон эмес. Аларда 10-15тен бала болосу каяктан? Аларда мындай физиологиялык, базалык нерселерден эле уктап туруп, мисалы үчүн, кайра башка баланы кылгандан башка мындай убакыт болгон эмес. Жок, анткени муну информационный эмеде, түрмөдө жашашчу да. Анткени ушул норма кылып салган да. Мындай ушул комнатада барып жасап жүрө берсек, бир 10 жылдан кийин могу жер норма болуп калат бизгечи. Анан дагы айта кетейин, информационный эме дегенчи, рамка деген, биздики мындай жакшы бир эмебиз бар да, традиция бар да, улууларды сыйлоо деген. Ооба, мен мындан эметпейм, кайтпайм, сыйлаш керек. Бирок ошол улууларды сыйлоо деген бул алар айткан нерсени кылуу эмес. Алар эле билген нерсенин баардыгы туура эмес. Ооба, алардын маалыматын угуп коюп, бирок тандоону, чечимди өзүбүз кылышыбыз керек. Алар кылды деп эмне үчүн биз алардын оюна кирип, алар айтканды кылабыз да? Эми мындай тереңирээк караганда, биз деген жоопкерчилик алгыбыз келбейт. Эми кайненем айтты, ошону кылып койдум, же апам айтты, ошону кылып койдум деген, же кошуна айтты деген бизге жеңилирээк. Мындай жоопкерчилик деген албайбыз да, бирөө көрүп коебуз. Биз деген жоопкерчилик азыркы учурда да мындай көп байкалат да. Жоопкерчилик кимде? Кудайга беребиз эми Кудай буйруса, эми Кудай кааласа деп, эми Кудайга ишенген, ооба, сонун, бирок жоопкерчиликти да өзүбүзгө алышыбыз керек. Ситуацияга, өлкөгө, адамдарга, башка бирөөгө берип коебуз да, өзүбүзгө алгыбыз келбейт. Менин оюмча, өзгөрүү мобу тема боюнча вообще качан башталат? Ар бирибиз өзүбүзгө жоопкерчилик алып, өзүбүздөн иштөөнү баштаганда, бирөөдөн эмес. Сексуальный революция кылыш керекпи? Өзү эми билбейм, аны айта алып. Жок, мобу жоопкерчиликтин бир себеби ошо ата энебиз. Сиздин видеоңуздан көрдүмбү жана балдарга айтып атасыз го, сиз айтып ататтыңыз беле, мен че-то кичине эсимден чыгып атат. Кичинекей балдарды биз, чоңдорду «сизде» деп айтабыз го, «сиз деп жүр, сиз деп жүр» деп, тааныбаган кишилерди деле «сизде, сизде» депчи. Ошол туура эмес дейт да. Сиз айтып аттыңыз беле? Жок, мен айткам мындай да: тааныбаган киши эгерде мындай жаман мамиле кылып атса, сүйрөп атса, сиз ошо кичинекей балага каалабаган мамиле кылып атса, анда «сен» деп сүйлөш керек депчи. Анткени «сиз» дей берсе, бул деген слабый киши да, ошо насильник деген слабый киши да. «Сиз» десе, сен мындай властьти сезет да, власть сезет, психологический власть, анан дальше эмете берет. А «сен» десе, автоматически психологически ал теңелгенин сезет да, мен менен кичинекей бир шүмшүк на равных сүйлөп калды депчи. Анан коомго көңүл бурулат дедим да. Мен мисалы деген бир кызды сүйлөп атсам, «Сен кимсиң?» деп мындай сурасам, айлана дагы сразу көңүл бурат: кичинекей балам эмне мындай орой сүйлөп атат депчи. Анан мындай сактап калганда, келип сураганга мүмкүнчүлүк болот деген маалымат сыяктуу айтып аткам да. А эгерде «сиз» дей берсе, эми өзүнүн кызын, может, ээрчитип баратат, может, сестренкасын ээрчитип баратат деген ой боло берет да. «Сен» деген боюнча психологияда негизи ар бир клиент келгенде, мисалы үчүн, 5 жаштагы болобу, 30 жаштагы болобу, эң башында мен айтам да: «Мага „сен“ деп кайрыла бер». Анткени бул деген тең мамилесине керек да, мындай бир толкундо болуш керек мага. Анткени «сиз» десе, бул вертикалдуу мамиле болуп калат да мага, мындай өйдөдөн, ылдыйдан өйдөгө карагандай болупчу. Ошондой эле көбүнчө учурда «сен» деген, бул деген азыркы учурда Z мууну деп коет, Z, альфа мууну. Булар өзүн эң мындай чоң өзгөчөлүгү, булар өзүн чоң адамдар менен тең коюшат. Ошондуктан көбүнчө учурда орус тилинде байкасаң, «сен» деп сүйлөшөт го. Бул нормалдуу көрүнүш, бул мындай сыйлабагандык же мындай жаман бала, бейбаш бала, анан тентек, эгоист эмес. Жок, бул нормалдуу көрүнүш, тескерисинче да. А качан гана бала баардыгы менен өбүшүп, жанагынтип баарынын оюнда болуп, ар бири менен учурашып чыккан, ошол норма эмес да. Ошондой баладан мындай бир кооптонуп туруш керек да. Анткени бала деген «жок» деп айтканга үйрөнүш керек. Мен ата энелерге айтам да: өткүр куракта, мисалы үчүн, жана агрессиясы көбөйөт да, физиологиялык, психологиялык эме, гормоналдык өзгөрүү болгон үчүн. Бала комнатасына кирип, эшигин тарс жаап кирип кеткенде, эч качан артынан барып жулкулдатып ачпагыла дейм. Анткени ошол кездеги «жок» деп айтканы кийин баланы коргоп калышы мүмкүн ар түрдүү ситуациядан. Ал өзүнө бир мындай кооптуу нерсе болуп атканда, «жок» деп айтып туруп кирип кетет. А эгерде артынан барып «Ач эшикти, сен эмнеге кирип атасың аяка?» деп, биз ага тескери дагы бир мындай басымдоо жасасак, басым кылыпчы, бала деген өзүн коргогондо ошол жактан эметет: а чоң адам күчтүүрөөк экен, анын статусу күчтүү экен, мен ачышым керек экен депчи. Жок, ачпаш керек. «Балам, кызым, качан сен даяр болгондо сүйлөшөлү», болду, коюп коюш керек. Албетте, бул деген эми жана суицидалдык ситуацияларга тиешеси жок да. Бүт жерден эгерде бала өзүнө же мындай айлана чөйрөгө зыян тийгизбесе, анда балага мүмкүнчүлүк бериш керек. Ал ошентип өзүнүн чегин коргойт. Чек коргойт дегенде кантип коргойт? Ооба, жаман сөздөр менен коргойт, ооба, айтышып коргойт, ооба, урушуп коргойт, ооба, сөгүнүп коргойт. Мындай бул жакшы сөз менен коргой албайт да. Биз деген чекти кантип коргойбуз? Биз агрессия менен коргойбуз. Агрессия жок, чек корголбойт. Ошону биз түшүнбөй атабыз да. Мындай чекти корго деп айтабыз, бирок ошол эле учурда биз балдарды мындай удобный кылабыз да, бир диван сыяктуу элечи, удобный бала кылабыз. Ал удобный бала деген сизге удобный болгондон кийин башка бирөөгө да удобный болот да. А баланы ыңгайсыз кылыш керек, ыңгайсыз, өзүнүн оюн айткан, силерди укпаган, ооба, мындай сен кыл десең, мисалы үчүн, «Жок, мен азыр кылбайм» деп айткандай кылыш керек да. Эми сөзсүз түрдө чектен чыгып кетпеш керек такыр эле. Бирок анан ушинтип атып, мындай тарбияга жок эле, таптакыр эле мынтип башкача болуп кетпейбизби? Жок, сиз дагы ошо элге окшоп атасыз да. Сиз айткан жана тарбиянын келип чыккан жыйынтыгын азыр көрүп атпайбызбы? Жок, сиз тандайсыз да: или уулуңуздун, кызыңыздын коопсуздугу, или сизге кул. Сизге кул болгон киши баарыбызга кул да, манипуляцияга мындай кул да, по большому счету кул. Мен өзүмдүн кызым бар. Анан ошол ситуацияларданчы мен мындай чечимге келдим да. Мен үйгө келген конокко айтам: «Менин кызымдын бетинен өппөгүлө», — дейм. То есть мен азыр пока кызым өзү сүйлөп, өзүнүн чегин коргогонго чейин мен айтам: «Өппөгүлө». Тийбегиле кызыма. Ооба, бул жакпайт мындай, эмне деген эми бул, өзүнүн кызын вакуумда депчи. Вакуумда эмес, бул тескерисинче, балага эркиндик берүү. Кызды кармалап, анан жанагинтип келе калып эле мурдунан чоюп, оозунан эметип болбойт андай нерсе. Баланын чегин деген сыйлаш керек. Бала билбейт да азыр эмне болуп атканынчы. Ошол кичинекей кезден баштап эле башталат да баланыкычы. Чоң кишилер да мынтип берчү го кичинекей кездечи: «Ой, бала, келчи, чочогуң кесейин», — деп. Чочогуң кесилди беле деп ушинтип беришет го. Ал манипуляция да ол. Ошон үчүн мындай балага коргогонду үйрөтүп койсокчу. Анткени ата энеси ошо чоң мындай киши ошентсе, ата энеси дагы унчукпай коет. Анан балага деген болушкан киши жок экен, мен хрупкиймин, ата анам унчукпай койсо, значит, мен угушум керек деп, аны деген манипуляцияга жакын киши кылып коебуз да. Керек болсо, мисалы, мага мондайлар жок, ошондой сүйлөгөндөрдү сөгүп го, бир кичинекей балдар сөгүп даже үйрөтүп коюшат да. Ошол туура да, сөгүйсө, ага эч ким жолобой калат да. Анан «А, мен сөгүйсөм, эч ким жолобой калат экен» деп, анан ошондой ситуация болуп калса, ал сөгүп, мындай кутулганга мүмкүнчүлүгү болот да. Анан эми айткым келип атат эле, могу негизи ата эне биз баарыбыз түздөн түз күнөөлүүбүз. Балдарыбызды мындай слишком жакшы көрөбүз да. Жакшы көрүш керек, бирок мисалы, 50 жаштагы дагы бала балага ата энесине бала деп коет го. Ошо самостоятельность жок да, ошон үчүн инфантильность да. 50 жаштагы бала дагы аялым менен урушуп атам же болбосо момундай кылып атам, үй сатып алгым келип атат, мындай ушул эмне кылса дагы, ата энеси бар болсо, ошо менен кеңешкедей кылып койгонбуз да. Анан өмүр бою акча берипчи, мисалы, Европа менен Европадан школдон кийин кеткенден кийин миллионер болсо дагы акча практически беришпейт, билесиңер э. А биз болсо инфантиль кылып койгонбуз да, мындай караганга чейин баккангачы. Анан өлүп калгандан кийин эле анан самостоятельный болот. Анан бирок эмки поколениясында дагы ошондой кылат да. Бирок биз тиги Европаны бузукулар деп атпайбызбы. Аякта көп жанагындай башка ориентациядагы кишилер көп, тигилер көп, булар көп, там ушундай маалымат. Жок, башка ориентация жөнүндө айтып коеюнчу. Башка ориентация бизде дагы, аларда бир 19-10% башка ориентация, бизде деле ошол. Аларда 9-10. Мына, мисалы, моякта онобуз отурсак, бирөө башка ориентациядачы, анан ал ачык моякта жүрөт, ошон үчүн а көп го деп ойлойбуз да. Биз өзүбүз оно отурабызбы, бирөөбүз балким ошондойбуз, просто ал закрытый да. А закрытый болгон эмнеге жаман? Анткени ал партнер таба албайт өзүнө. Анын өзүнүн сексуальный желанияларын бир жерден исполнять этиш керек да. Анан кимге, башка бирөөгө тийишип, бир балага калышы мүмкүн, бирөө токмок жеши мүмкүн. Ошон үчүн жанагы педофилияга дагы барган болуп атат да. Андай билсең, сага жакпай атса, балаңды анын жанына кое бербей коесуң, өзүң жолобой коесуң дегенчи. А не проблема болсо, жанында жүрө бересиң. Ошон үчүн ачык коом всегда безопасный. Педофилия деген аяктарда практически жок да. Новостилерден көрүп жүрөсүңөр го, бир педофильный ситуация болсо, прям дүйнө дөңгүрөйт да, дүйнө дөңгүрөйт. Анан мындай система защиты аябай чоң да. А бизде, наоборот, коом катканга аракет кылат да, ошол экинчи үй бүлөсү катканга аракет кылат. Мисалы, ошол педофильный ситуация болду, үй бүлөсү менен аны коргошот да, ошо педофилдичи, там взятка береби, бирдеме болуп, коргоонго аракет жасайт. Аяктан андай педофилден туугандары дагы отказ кылышат да. Андай эле өмүр бою Кыргызстанда, ой, ошо өзүнүн өлкөсүндө жашай албагыдай кылып Нурбек байке, мамиле кылышат да. Психологиялык жактан эмнеге байланыштуу, эмнеге коргошот э? Анткени бизде созависимый отношения бул норма да, мындай бири бирине байланып калышкан. Ичкен адамды деле биз эмне, өмүр бою эле ичиптирбей жанында жүрө беребиз, аны арактан эметип айланыштырып э. Аялын урган адамды деле баардыгы аралашып жүрө беришет, билишет, бирок эч кимге айтпайт. Анткени созависимый деп коет да, мындай байланышып алган. Бул норма эмес, патологиялык абал да. Биз деген ошол нерседен дагы ар бир эле ошондой созависимый мамиледен биздики вторичный выгода деп коет. Ошондой нерсени адам алат. Бул адам билбеши мүмкүн же билип кылышы мүмкүн. Мисалы үчүн деле, күйөөсү аялын урат э, урат, сабайт. Уруп сабагандан кийин эмне кылат? Эртеси күнү соолугуп же өзүнө келгенден кийин аялына гүл алып келет: «Мен сени сүйөм, кечирип койчу», — деп, мындай жакшы сөздөрдүн баарын айтат. Анан аял деген ал сөздөрдү укпаган жаны: «А, мен деген ушундайды чыдап койсом, кийин мага ушулар келет экен да, жакшы нерселер», — депчи. Мындай жакшы нерселер деген бул эми мындай патологиялык да. Ал адам деген мындай зыян келтиргенден кийин гана жакшы нерсе берет да. Ошону дагы биздики мындай чоң көйгөй да, адамдар ошого мындай алданып калышат. Аны дагы ата эне күнөөлүү. Мисалы, биз балдарыбызды урабыз э. Качан өбөбүз балдарыбыздычы? Мындай качан өбөбүз? Ыйлагандан кийин өбөбүз да. То есть уруштук же болбосо бирдеме токмок жеди же бир жерге жыгылды, ошондон кийин «Эй, балам» деп өбөбүз да. Анан ошон үчүн же болбосо бир эмоция, көбүнчө жаман эмоция болот. Мисалы, уруп туруп, анан өбөбүз, кайра кечирим сурагансыпчы. Анан ал чоңоет да. Чоңойгондо мени качан өбөт, мени жакшы качан көрөт? Мен токмок жегенден кийин же болбосо жана абьюзерный күйөө менен токмок жегенден кийин депчи. Ошентип мындай связь болуп калат да, патологический связь болуп калат. Анан ошондой, ошон үчүн жанагы кудайдан жөө качкандарды кыздар оңоюраак сүйүп калат да. Анткени алар наказывать этет. Мисалы, хулиган болот, мисалы, бандитке окшогон балдарды дагы жакшы көрөт, анткени чокуга коет, анан кучактап коет, там сылап коет, все. Бул ошо кичинекей мамасы менен баласындай связь болуп коет. Же болбосо алкаш токмок жейт, анын эртеси соолгандан кийин, айткандан кийин кайра эметип ошондой да, ошону кичинекей. Да, мындай, мисалы, мен жанагы, мисалы, жаштарды да билем го, эми кичине жашыраакмын го силерге караганда, мындай да. Биз эле жашпыз деп. Кээ бир кыздар бар да, кээ бир кыздар бар, мындай кыздар бар: «Мага мындай эркектер жагат», — дейт. Мени постоянно мынтип карап турган, үстүмөн мындай басмырлап, то есть басмырлап дебейт, а башкарып турган эркек жагат. Мен ошондой эркектин артынан өзүмдү аябай коопсуз сезип, мындай жыргайм, анан нежный болуп эле, мен сен деп артымдан жүргөн подкаблук эркектер мага жакпайт дешет да. Кээ бир кыздар, ушундай кыздар көп. Бул эки направление бар да. Ошо абьюзерный, анткени ата энесинин күнөөсү, өмүр бою чокого коюп жүргөн. Анан, мисалы, папасы дагы строгий болсо, ошо баары бир биринчи сүйүү папасы. Любой кыздын биринчи сүйүүсү эмнеси болсо дагы папасы, шүмшүк педофил болсо дагы папасы да. Ошондой эркекти издейт да, ошондой басынтып турган эркекти издейт биринчи. Экинчи жакшы нерсеси, все равно мындай аял киши күчтүү эркекти издейт да, эмнеси болсо дагычы. А күчтүү эркек деген эмне, кантип показатель? Бул ошо обманный показатель да. Мындай сөз менен болобу же эме менен болобу, басынып турса, ошо күчтүү эркек деп мындай көбү ошибка болушат да анан. Эгерде кыз, жана айтып атпайбызбы сиз, жана мени караган, текшерген депчи, андайлар көп, мындай романтизация болуп кеткен бизде. Анткеничи мындай кинолордон деле мындай бир мындай жана ачы дегендер барбы, сабап, сага турган, мындай тамеки чеккен же бир жака барган, ичкендерди мындай романтизация кылып салган биздечи. Андай нерсе болбойт. Ошол нерсенин көбүнчөсүн эле ичине алып алып атпайбы. Тем более азыр бизде виртуалдуу жашоо мындай 50% болуп калды да жашообуздунчу, мындай калп айтпасамчы. Ошого да көп нерсе романтизация болуп кеткен да. Мындай психологиялык коңгуроо деп коет да, ошол нерселерди билиш керек ар бир айым, ар бир эркек деле зомбулукка кабылганчы, айымдар деле деп айта албайбыз да бизчи. Бул адам деген сабаганга чейин, сексуалдык зордук көрсөткөнгө чейин көптөгөн баскычтар болот. Бул деген каяктан башталат? Бул аффект эме абалында болбосо эле да, каяктан башталат? Мен чалганда ал каякта жүрөсүң, эшикке баспа, шым кий, боёнбо, 6дан кийин чыкпа, иштебе деген мындай бир сигналдар болот да, сөздөрчү. Мындай чекти ал деген текшерип көрөт: а муну жутат бекен, бул нерсеничи, мындай кылат бекен же кылбайт бекен деп текшерип көрөт. Анан ошол жерден, мисалы үчүн, көрүп атасыңар да, мындай подружкалар менен жолукпа деп атат жигитиң. Ошол жактан ачык сүйлөшүш керек: «Эй, карасаң, мен бул деген мага жакпай атат, бул менин досторум, мен алар менен жолугам. Эгерде сага бул нерсе жакпаса, эгерде экөөбүз бул жактан келишпесек, анда эми давай», — депчи, мындай кое бергенге мындай эме болуш керек да, мындай даяр болуш керек. Адам түшүнүш керек: а бул нерсе кайталанбайт депчи. Эми мейли, эми бир жолу эметип кой, мунун характери ушундай дейбиз го бизчи, характери ушундай, эми бул нервный болуп алыптыр, жумуштан чарчап келди, ичип алыптыр, чегип алыптыр, анан тияктан бирөө менен урушуп кетиптир, апасы мындай кылды, тигиндей кылды деп эле бизге мындай өзүбүз эле оправдывание кыла беребиз да. Мисалы үчүн, эме деген бар да, треугольник Карпмана деп коет да. Бул жакта агрессор, жертва, анан кийин куткаруучу болот, спасательчи. Ошол эле треугольникте биз деген өзүбүз эле айланып жүрө беребиз. Мисалы үчүн, күйөөсү аялын сабады дейли, же болбосо апасы баласын сабады, кошунасы милиция чакырып келди. Милиция келгенде эмне болот? Ошол эле жертва кайра актап баштайт: «Эми жок, эми бул деген мен өзүм тилим менен кетирип салдым, мен өзүм жеткиздим ошого», — деп жертва кайра деген эме болуп калат да, куткаруучуга айланып кетет. А тиги агрессор болсо кайра эле жертва болуп калат. Түшүнүп атасыңарбы? Бул деген бир оюн сыяктуу эле, дайыма бир мындай ролдор алмаша берет да. Бул дагы инфантилизм да, ошо мээси мындай. Бул дагы билим берүү системасына киргизсек, ушуну дагы жанагы сексуальный воспитание киргизип коюшту. Бул абьюзер да, бул психологический насильниктер бизде көп. Кыргыз эли мындай эркектери мындай слабый киши абьюзер болот да. Слабый киши, мисалы, эркекке күчүн чыгара албайт да, өзү менен тең, өзүнүн веси болобу, мындай качествосу тең менен күчүн чыгара албайт. Аял киши оңой да, мындай аял кишинин үстүнөн власть кылып алат да. Мындай алар аябай жакшы ухаживать этишет, между прочим, чын эле мындай эркек болуп, мындай сүйдүргөндү билишет да. Бирок Алтын айткандай, эме, кичинеден разведка жасайт да. Бир жолу бирдемени запрещать этет, бир экинчи жолу муну кылат, үчүнчү жолу акырын көтөнгө чаап көрөт, төртүнчү жолу бетке чабат деген, бешинчи жолу уже өлтүргөнгө чейин барышы мүмкүн да. Бул тонкий игра да. Буну дагы жана сексуальный воспитание дейби же болбосо айым менен эркектин мамилеси деген ошондой сабактарга, ошондой моральный насилие дагы бул зордук да, моральный зордук дагы зордук, ошолорго киргизип койсок болот. Менде мондай суроо болуп атат да, мисалы. Бизде көп үй бүлөлөр бар го, ошол үй бүлөлөрдү биз аябай жакшы үй бүлөдөй сезиле берет да бизге, мындай коомгочу. Мисалы, атасы, апасы отурат да, анан балдар тентек кылып атат да, анан апасы айтса укпай атат. Анан азыр атаңар келет, өлкөңөр түзөт десе, баары түп түз болуп ушинтип калат. Анан атасы келатканда тим эле баардык жерлер тазаланып, жыйналып, түп түз болуп калышат го. Ошол үй бүлөдө даже апасы айтат да: «Мына көрдүңөрбү, биз мындай сонунбуз», — депчи. Атасы да мындай грозный кирип келип. Сиздин үй бүлөңүздө кандай? Сиз ушундай эмессизби? Сиздердин үй бүлөңүздөрдө мындай салт кандай дейм да? Мен профессиональный подкаблучникмин дейм. Жок, бизде мен аялым деле образованный, бирок дефекттери бар да. Мен байкасам, обязательно замечание кылам да. Мисалы, бир кызым менен беседа кылып атыптыр да, бир кызым кичине нарушение кылып коюптур. Анан «Сен кызсың, жаман кыз болсоң, сени күйөө албай коет, сени эч ким карабай коет», — депчи. Ошол жерден мен ловить этип калдым, аялым менен беседа кылдым. «Күйөөгө тийиш керек деген ценность вообще жоготчу жашоосунан», — депчи. «Ал эмне экенин даже билбесин», — дедим да. «Эмне, биз күйөө үчүн муну воспитывать этип атабызбы азыртан? Ошон үчүн жакшы кыз болуш керекпи, өзү үчүн жакшы болуш керек», — деп. Ошондой проблемалар бар да. Эми биз эме кылып турабыз да. Анан ошол дагы бар да, «Азыр атаңа айтам», — депчи. А мен антпеш керек, анткени мен аялым антпеш керек, анткени мен эң защищать эткен, эң түшүнгөн киши болушум керек да кызымачы. Кызым, наоборот, «Мен атама айтам» деп аялымды коркутса жарашат да. Анткени мен защищать этишим керек да, мага баарын айтыш керек. А менден коркуп турса, ал бирдеме болсо айтпай коюшу мүмкүн, коркот да, анткени «Папам наказывать этет» деп коркутушу мүмкүн. Жана Назира Айтбекованын дагы постторундачы комменттер келип атат го, ошондо жазып атышат го: «Мен эч кимге айткан эмесмин, мен 6 жашымда Жок, ошо туура эмес. Мен эң жакын дос болушум керек. Мен даже кызыма керек болсо, мындай подружкадай мамиле кылышым керек да. Ошол аял кишилер, эми аял кишилер да, аларга сөз жок дегендей, ошо өзүнүн күчү жетпей калыппы, кээде ошентип эткен. Ал туура эмес да негизичи мен. Бул деген өтө чоң проблема. Атасы башкача мамиле кылып, апасы башкача мамиле кылганчы, бул өтө чоң көрүнбөгөн проблема да. Анткени тарбияда, биз тарбия эмне дейбиз, тарбияда бир стиль болуш керек. Ата эненин ортосунда бир стиль болуш керек. Атасы катуу кармап, апасы жумшак кармап же тескерисинче болбош керек. Мисалы үчүн, апасы эмне, кызы менен сүйлөшөт, баласы менен сүйлөшөт, тарбиялаганга аракет кылат. Атасы келип эмне кылат? «Бүгүн уктабай эле койсун, мен келгенде болду». Шоколаддарды алып келет, берет, чипс алып келет, гамбургер алып берет. Болбойт такыр. Ата эне ортосунда сүйлөшүү болуш керек, экөө сүйлөшүү болуш керек. Мен консультацияга келгенде дагы айтам да: «Атасы менен келгиле», — дейм. Апасы келгенде айтам: «Үчөөңөр чогуу келгиле», — дейм. Анткени болбойт. Ата деген ойлойт да, анткени бул оңой мындайчы, жакшы нерсе берип койсо, бала сени жакшы жагын эле көрөт, жакшы көрөт сеничи. Негизи тарбияда дайыма эле жакшы боло бербейт. Ал жакта кээ бир учурда бала таарынат сага, бала сени жаман көрөт. Баланы урушуш керекпи мындай кээде? Албетте. Көтөнгө чабыш керекпи? Жок, көтөнгө чабуу боюнча мен такыр каршымын. Ар түрдүү ситуациялар болот, бирок урганга болбойт. Анткени биринчиден, бала бул биздин теңибиз эмес. Бала биз чапканды көтөрө албайт. Көтөнгө чапканда деле эмне, кээ бир учурда, мен биринчи билим боюнча медициналык билим бар, канча учурда мындай позвоночнигин сындыра чапканга чейин болгон да, трещина кетипчи. Анткени биздин чапканыбыз баланын ден соолугу, баланын эме, мындай денеси үчүн бул оор болушу мүмкүн. Баланы чапкан эмес, бала менен сүйлөшүш керек. Ооба, сүйлөшкөн өтө көп убакытты талап кылат, кечки нервиң кетет, убактың кетет, ресурстарың баары кетет. А биздин коомдо ага мындай жетишпей калышы мүмкүн да, кыйкырып салган мындай оңоюраак да. Эгерде, айтат элем ата энелергечи, эгерде жетпей атсаңар, такыр бала түшүнбөй атат, ыйлап атат, 10 мүнөт чыгып тургула, кухняга баргыла, кофе ичкиле, эс алгыла, бетиңерди жуугула, кетип калгыла ал жактан. Кичине ойлонуп, өзүңөргө келип, анан кайра келгиле. А то баланын жанында тура берсең, сөзсүз түрдө мындай чабип же эме, аффект состояниясына барганга болуп калат да. Жана тарбия боюнча бир стиль болуш керек ата энедечи, экөө сүйлөшүп алыш керек. Биз деген бала төрөлгөндөн кийин мындай стилди тандабай, биз үй бүлө курганда тандашыбыз керек да, эмне кылабыз кийин келечектеги балдарыбызга депчи. Мындай бала төрөлгөндөн кийин мындай метод проб, ошибок болбош керек. Ага чейин ойлонуп, ошол нерсени бөлүп алыш керек, мындай кандай болот, эмне кылып тарбиялайбыз экөөбүз деп. Жана мен кинолордо бар го, психологко барышып, мынтип жатып сүйлөшүшөт го. Бизде андай такыр эле жок го. Негизи ошондой болуш керек окшойт баарыбыз. Кушеткада жатканбы? Жок, эми мындай психологко барып сүйлөшүп турганчы. Жок, кушеткада жаткан бул психоанализ, бул эми бул психотерапияга кирет да. Жок, негизи эле сүйлөшүү жөнүндө айтып атат да. Бизде ошо культура жок да, психологко кайрылган культура жок да, менин оюмчачы. Мисалы, психологический мен деле кээ бир нерседен помощь оказывать этем да, мисалы, сексологический, бирок аябай көп убакытты талап кылат да. Мисалы, минимум бир саат убакытты талап кылат. А мен бир сааттан көрө бир операция жасап мага. Материально өзүмө морально выгодно да, чем алардын кошмарын. Мен сизге мындай суроо бергим келип атат. Сиздин пациенттериңиз кимдер? Мисалы, азыркы кыргыз коомунда ошо эркектерди биз күнөөлөп атпайбызбы? Эркектер эмне менен ооруп атышат ошол? Эркектер эми мындай да, жардамчым айткандай, мага жыныстык проблемалар менен келе беришет да. Анан жардамчым айтат, эркектердин баары эле жыныстык проблема болбой калгандай көрүнө берет депчи. Мага көбүнчө ошондойлор келет да, ошондойлор келет. Эми урологический башка проблемалар, эми жыныстык жөнүндө сүйлөшсөк, ошо жыныстык проблемалар менен келет. Бирок дагы мындай эме бар да, эркектердин жыныстык проблемаларына аялдары кайрылышат да. Аялдары эркектерине жаловаться, эркектер мындай или баары бербей, или кайдыгердик мамиле кылабы, аялы менин күйөөм мындай болуп атат деп, көп пайызы ошондой болуп келет да. Анан аял кишилер дагы кайрылат, мен мисалы, ну, сексуалдык жактан проблема болуп атам, тудум судам болуп атам деп. Анан жанагы психологический помощь дагы сурап келишет да. Жанагы мен абьюзер бирдеме жөнүндө кинолор, видеолор чыгарып атпайм, менин күйөөм ушундай болуп атат, сиз айткандай болуп атат, эмне кылам, ажырашайынбы же ажырашпайбы деп. Жанаг ажырашчу эле ситуация экен кээ бирде. Бирок эми ажыраш деп эч качан совет бербейсиң, бул өзүңдүн чечимиң. Бирок сен абьюзер менен жашап атасың деп эле айтам да. Анан бул канча травма аласыңбы, анан кийин эмне болосуңбу же канча жыл еще чыдай аласың, кудай билет деп, мындай өзүң чечесиң деп эле коем да. Бирок андайларды эле чече берсе болот. Аны мен чечкенге мүмкүнчүлүгүм, бирок убакыт жок да чын эле. Алар менен психологдордун кантип нервтери жетет, билбейм, аны чыдаш кыйын да мындайча. Көп эле чоң адамдардын негизи психологический проблемасы мындай бала кезинен башталат э. Бала кезде бир нерсе болсо, ошол дайыма берип турат го. Эме деп айтат го жана, биз баардыгыбыз балалыктанбыз депчи, все мы из детства депчи. Сөзсүз түрдө балалыкта баардык нерсе, 80% информация биздики балалык учурда болот экен да. Эми Алтынай айтып атпайбы, 3 жаш депчи. 3 жаш мындай критический возраст, даже 2 жаш деп ойлойм. 2 жаштан 7 жашка чейин фундаментибиз курулат да. Фундаментибиз кандай курулуп калса, анан калганы чатырын, стенасын алмаштыра берсек, бирок фундаментти алмаштырыш кыйын да. Ошон үчүн ошо 3 жаш менен, ну, максимум, наверное, 7 жашка чейин бул фундамент да. Ошол жактагы информациялар жакшы кирет да. Ошол фундамент коюп байкасаңар, жанагы чоң атасы, чоң энеси менен көп общаться эткендер акылдуу балдар болушат да. Анткени чоң аталар, чоң энелер мындай чыдамдуураак болот да. Ата энеси деген жаш үйлөнүп алышат, сүйлөшкөнгө убакыты жок, башка көзгө койгулап жашай беришет да. А чоң атасы, чоң энеси менен багылып калган же болбосо садикке барып калган дагы очень важно, мындай более менее успешныйлар болушат да. Ошолор более менее мындай деңгээли чоңураак, анткени фундамент жакшы коюлуп калган да. Бул образование эмес, бул деген билимди мээсине куюп алган эмес, бул бешке окуган эмес, бул муну адамгерчиликтин бир стержени. Мындай кандай түшүндүрсө болот, мындай именно характери ошо 3-7 жашта формироваться этет да. Андан кийин жөн эле мындай жалбырактарды чогултмай да, кооз болосуң же кооз эмес болосуң дегендей. Мен сиздерден сурагым келип атат да, биздин коомго кандай диагноз коесуздар? Анан биздин азыр коомубуз эмне менен ооруп атат, диагнозу эмне, анан андан кантип айыгышыбыз керек, эмне кылышыбыз керек? Эмне оору деп айтса, мен мындай божомолдор менен өзүмдүн практикамда бул деген жоопкерчилиги жок, жоктук. Биз жоопкерчиликти өзүбүзгө албайбыз, ар бирибиз өзүбүздүн ишибизди кылбай, бирөөнүн ишин кылабыз. Анан үчүнчүсү, бул деген мындай нарцисстин эмеси бар да, биздикичи, бир мындай оорусу бар окшойт да. Анткени баардыгыбыз мен билем, мен өзүм психологмун, өзүм врачмын, өзүм политикмин. Даже столго отурсаң деле баардыгын чечип коюшат го. Мындайчы бирдеке нерсени билбеген нерсе, баардык адамдар эле билет. Ошол нерселерди, көйгөйдү чечиш үчүн, ошол оорунучу кабыл алыш керек биринчи. Эме, недавно бир 10-15 күн эле Германияга барып келдим. Бир Петер Алкин деген мугалимим бар да, миллионер киши да, өзү всемирно известный врач. Анан эки баласы бар, бир кызы, анан бир баласы бар экен. Ошо кызы конокко чакырды. Кызы официант болуп иштейт экен, официантка болуп, баласы бир спорт залда жана штанга штангаларды жууп иштейт экен да. Миллионер эми, тиги мындай евровый миллионер да. Акча вообще бербейт экен. Анан кийин чын эле акчадан кыйналып аткан, балдары кыйналып аткан экен да, көрүнүп турат да. Мындай скромно конокко чакырып депчи. Эми миллионер десе, мен круто чакырат экен деп ойлодум да. Анан сурадым да өзүнчө, мындай акчаңыз деле бар, уже пенсионерсиз, мындай жардам бербейсизби, тудум судум десем, жок, жардам берсем, мен аларга проблема кылам дейт да. Мен өлүп калсам, пожалуйста, наследствомду алышат, экөө бөлүп алышат, бирок мен тирүү кезимде буларды мен воспитывать этишим керек, а воспитанием булардын самостоятельности деп түшүндүрдү да. Сиз кандай диагноз коесуз? Эми менчи мындай да, мен Алтынай бөлбөй атпайбы, коомду жалпы карап атпайбы, бирок коомдо ким жоопкерчиликтүү? Коомунда аял менен эркекти кошсокчу, эркек киши да. Депутаттардын 90% эркек. Биздин коомдо. Биздин коомдо жанагы лица, принимающие решения деп коет го, жакшы бир должностьто отурган, который чечимди кыла алган, ошо мин образование болобу, мин культура болобу, ошол чечимди кылып, бүт эркектер. Значит, коом эркектердин колунда, а эркектер бизде инфантил болуп атышат да. Инфантил деген сөздү билип атасыз да, мындай мээлери жанагы кичинекей баладай болуп атат. Анан аялдар менен тең таймашып атат да. Эми менин оюмча, экөө тең, бирок мындай айтышканы ошо жарашпай атат да. Мен аялым мынтип атат, аял киши ментип атат, мен мынтип атам дегенчи, мындайча айтканда, аябай инфантил болуп атышат да. Анан негизи мындай ошо коомго да, биздин эркектердин коому болуп калбадыбы, анткени должносттун баарын эркектер захват кылып алганбыз. Политика кылсак, аял кишилерге биз жакшы мамиле кылалык, аял кишилерге биз условия создавать этип берек. Ошо балдарды баары бир аял киши воспитывать этет да. 90% акылды, ошо фундаментти 3 жаш, мына 3 жашта турат да, 3төн 7 жашка чейин эркек киши практически общениясы жок. Ошон үчүн фундаментти бир аял киши куруп берет да будущий коомгочу. Ошон үчүн аялдын билимдик деңгээлин биз көтөрүшүбүз керек да. Вообще эле коомдун билимдик деңгээлин көтөрүш керек болуп атат. Анан эң проблема ошо биздики кичине инфантильный коом болуп атат да. Көбүнчө эркектер, аялдар более бышкан да. Мындай да, эркектерди карасаң, карганга чейин эле бала да. Аял киши мындай күйөөгө тийгенден кийин бүттү, кызын унутушат. Аялдар более самостоятельный да, более эрте жетишет, а эркекти всю жизнь инфантил кылып биз чоңойтуп алганбыз да. Ошол көйгөйлөрдүн баардыгы болуп атпайбы. Үй бүлөнү мындай пландаш керек, пландаш керек. Үйлөнгөндөн кийин эмес, үйлөнгөнгө чейин мамиле куруп атканда. Анан үч нерсе бар да. Жөнөкөй сөз менен, расчет керек да. Же расчет дегенде мындай мээни күйгүзүш керек да, бул жак эле эмес, бул жак, анткени Жок, расчет убактылуу десе да. Жана акчаны эле деп ойлоп атат да. Мындай рассчитывать керек: бул мага здоровый балдар жазсам болот, бул мени угнетать этпейт, бул будущем жакшы бир кесипкөй киши болот. Бирок Акчасы в данный момент бар болсо, андан дагы Эме жакшы деген макал дегендей. бар го, тиги кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыкты дегендей, билинбей калсачы. Ал деген манипуляция, ал деген эркектер, жаман эркектер ойлоп тапкан макал лакаптар. Мындай да, үй бүлөнү Отмазка короче болуп. Үй бүлөнү пландап атканда үч нерсеге көңүл буруш керек. Жаш үй бүлө, мындай жаңы сүйлөшүп аткан балдарга, кыздарга айтаар элем да. Бул деген биринчиден, баалуулуктар өтө маанилүү. Баалуулуктарыңар мындай окшош болуш керек. Мына, противоположность притягивается дейт го, андай эмес, окшош окшошту тандайт, противоположностьтер, мындай карама каршылар өзүнө тартпайт. Тартканда эмне болот? Конфликт болот, ажырашуу болот. Мындай алар бактылуу болуп жашай албайт. Окшош окшошту тандайт. Анан окшош окшош эмне, баалуулуктар окшош болуш керек. Эми 100% эмес, бирок эми окшошураак болуш керек да. Ажырашуу дагы нормалдуу нерсе болуш керекпи? Эми ситуацияга жараша, ал жактан ар бир ажырашуу өзүнүн ситуациясы болот. Жок, менин оюм бар: ажырашуу бул нормалдуу нерсе, чыдап жашаган бул ненормально да. Зомбулукта эгерде зомбулукту алып атсак, сөзсүз түрдө. Бирок То есть деген ошон үчүн Алтынай айтып аткандай, расчет керек да. Жөн эле мындай бүгүн видео чыгарам, күйөөгө тийиш самоцель кылып алсаңар, анда ажырашканга мүмкүн жок. Ошону самоцель кылбай, могу расчет сиз Сиз жана видео чыгарбадыңызбы, аял дагы акчаны жакшы көрөт, аял жакшы көргөн, акчаны жакшы көргөн аялдар дегенчи. Ооба, жакшы көрүш керек, аял киши акчаны жакшы көрүш керек. Могул жактачы, мына айтып атпаймынбы, үч баалуулук депчи, бүтүп коеюнчу. Баалуулуктар окшош болуш керек. Экинчиден, бул секс жаатында окшош болуш керек, мындай бири бирине жагыш керек. Үчүнчүсү, бул деген быт деп коет да, идиш аяк, ошол жаатынан мындай окшошураак болуш керек. Үч сферадан эгерде ошол адам менен мындай келишип атсаң, анда макул. Эгерде ушул жактан бирөөсүнөн келишпесең, анда кыйыныраак болот жашоочу. Ошону биз түшүнүшүбүз керек: а буга тийсем же буну алсам, мага кыйыныраак болот депчи. А бир менин күйөөгө тийиш керек, анан А бир деген? Кыз мындай эме менен күйөөгө тийиш керек дейт го. Кыз менен эме? То есть анан ал кантип билет? Жок, мындай да, сиз айтсаңыз, анан мен айтайын. Бул тема деген мындай да. Абийир деген бул мындай кыздыкты айтып атпайбызбы, Кыздык бул жана биздин денебиздеги мындай соединительный ткань деп коет да, ошол эле эмес да. Бул адамдын руханий, физикалык, менталдык, психикалык ден соолугу болуп атпайбы. Ар түрдүү ситуация болуп калат. Мисалы, зордук болуп калышы мүмкүн кээ бирөө, мисалы үчүн, ал кыздыгы жок төрөлүшү мүмкүн же болбосо жөн гана өзү каалоосу менен башка адам менен, мисалы үчүн, мамиле курушу мүмкүн ага чейинчи. Анан кыздык үчүн деп эле болбойт менин оюмчачы. Бул кыздык дегенден сырткары биз ойлонушубуз керек тереңирээкчи. Бул сыртында эле болуп атпайбы. Мисалы үчүн, кыз болгон адамдын баардыгы эле жакшы болбойт, ал сонун болуп, анан укмуш болуп кетпейт. Ал кыздык деген мындай показатель эмес да главныйчы. Ооба, мен каршымын ар ким менен жата бергенгечи, бирок. Жоопкерчилик алышыбыз керек биз өзүбүздүн денебизгечи. Мындай кандай учурда биз деген мындай кандай оорулар жугат экенин билишибиз керек, боюнда болуп калыш деген мындай жоопкерчилик болуш керек. Ошонун баарын эске алып, анан кийин сенин төшөктөгү каның эле болуп атпайбы, бул кыздык дагы эмес да, кан да кепчи. А көбүнчөсүндө кан чыкпаганын да элдер билбейт да. Бул нормалдуу нерсе. Эгерде айтат элем да кыздаргачы, эгерде сиз сүйлөшкөн жигит же күйөөгө тие турган мырза сен кыз болсоң эле алам деп атса, ага тийбей эле койгула. Мындай ачык эле да, андай адамга тийгенде жыргабайсың. Мындай сен кыздыгыңды эле эске алып аткан адамды жыргатпайт да. Сиздердин Андан учурда сырткары. кандай эле? Сиздердин учурунда ушундай бар болчу? Жок, биздин учурда да, азыр деле бар, бирок мен кичине элге караганда башкачараакмын. Ошон үчүн мен даже мындай деп ойлойм да, наоборот, кыздыкты билбейм эми, кыздык бар болсо жакшы же жок болсо деле нормально, бирок мен ойлойм, биринчи эркекке тийбеш керек депчи. Бирок аябай көп эркек менен, аябай көп дегенде болот, иши көп эле ар кайсы түрлүү эркектер менен сүйлөшүп, минимум сүйлөшүп көрүш керек, мамиле түзүп, свиданияларга барып көрүш керек. Анан ошондо сен ээлегенди үйрөнөсүң да, аял киши ээлегенди үйрөнөт. А то бир эле эркек менен сүйлөшсө, калганы кандай экенин кандай билебиз? Мага өзүңдүкүн табышың керек да. Анан деген эмне, биринчи жолуккан эле өзүңдүкү болбой калышы мүмкүн да. Ошон үчүн көп эркек менен сүйлөшүп көрүш керек, свиданияга барып көрүш керек. Эми өбүшпөй, кучакташпай эле койсун, жагып атса, өбүшүп, кучакташып деле көрсүн, бирок ошого эле тие калбасын да. Кээде эми чыдабай кетип, может, кызыкты дагы жоготуп ийиши мүмкүн, аны трагедия кылбаш керек, дагы тандап көрүш керек. То есть өзүңдүкүн таппайынча тийбеш керек. Анан могу биринчи эркекти карап алып эле сүйүп калып, мен кыздыгымды жоготуп эле тийип алайын деген бул дагы ката деп ойлойм. Кыздык, абийир деген экөө бир эмес. Ооба, экөө туура айтат. синоним эмес. Даже Экөө синоним эмес. проститутка жакшы аял болуп берет, эгерде өзүнүкү бири бирин табышкан болсочу. Кыздык деген бул деген биздики эмне функциясы? Эң башкы функциясы бул бизди мындай инфекциядан коргоо мындай негизи аялдын кишиндечи эмне үчүн берилген же эркекке мындай абийир деп берилген эмес да. Бул мындай табиятта андай нерсе жок да, бирөө үчүн сен абийирдүү бол депчи. Жок, абийир эмес бул деген сенин мындай жакшы билимдүү, жакшы үй бүлөдөн экениң, ата энеңдин көзү эмес сенин кыздыгыңчы. Бул эми кыздык бул деген физиологиялык, ал деген сени ар түрдүү оорудан, боюңда болуп калуудан сактайт. Ошо ревнивый болуп атпайбы, биздин дагы айтып атпаймынбы, инфантильность. А эмне үчүн? Башка бирөө менен болуп койду, значит, ал ошону эздей берет, ал ошону сагына берет, может, аныкы чоң болчу, может, ал менин жакшыраак оюмча, болчу деп эле проблема кыла беришет. Кыздык деген бул негизи мындай эркек киши менен мындай контакт болбогондук, мындай руханий жактан бир мындай тазалык дегендей бир белги болот да. Мындай эми Жок, кыздык жакшылап ойлоп. Закомплексованный эркектерге мындай, эгер закомплексованный эркекке тийгиңер келсе, айткандай, бир проблема болчу эркекке тийгиңер келсе, анда кыздыңарды сактап тие бергиле. А эми мындай сактабай кой деген дагы болбойт. Эми бул по ситуация да. Эгерде чын эле сүйүп алып атса, чын эле ошондой ситуация болуп калса, муну трагедия кылбаш керек да. Кыздыкты Эми жоготуп менин ийсе, оюмча, бул жакта трагедия кылбаш керек. эркек Биз үчүн эмес, азыр өзү кызыкка үчүн. өтүп кеттик слишком. Ооба, бүтүрөлүк. Коомду биз эми мына сиздердин айтымыңыздар боюнча инфантильный, бир начар, жоопкерчиликти албаган коом болуп атыптырбыз. Биз эми анын ар кандай жагын талкууладык, мына зордук зомбулуктан баштап, азыр эң аягы кыздык маселесине чейин келдик. Демек, ушунун баары бири бирине байланыштуу, ушунун баары бизде бир кандайдыр бир көйгөй жаратып атат азыркы коомдочу. Эмне кылабыз биз эми? Али жок, сүйлөшүп туралы, ушинтип элге бир маалымат берип туралы, сиздер да берип туруңуздар. Анан буюрса, акырындан акырындан биздин коом өзгөрүп, кандайдыр бир жакшы жактарга жетебиз деп ойлойм. Достор, ушу менен биздин подкаст аягына чыкты. Биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. Подписацияны басып жазылыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Чоң рахмат сиздерге, келип бергениңиздерге дагы чоң рахмат. Чакырганыңыздарга чоң рахмат.